Салам баарыңыздарга, даамдуу тамактар каналына кош келиңиздер. Сиздер менен мен Эльмира. Бүгүн көпчүлүктүн суроосу боюнча суши, роллы жасадык. Эгер кызык болсо, видеонун аягына чейин көрүп, мен менен чогуу бирге болуңуздар. Кандай азыктар керектелет, үй шартында кантип жасап алсак болот жана бул жол менен канча акча кетти, ал туурасында айтып бергенге аракет кылам. Мисалы эң алгач эле бизге тараза керек. Баардык азыктарды таразага өлчөп алсак туура болот. 500 грамм күрүчтү тартып алабыз. Күрүчтү тандаганда өтө майда эмес, өтө чоң эмес, орточо көлөмдөгү жана сөзсүз түрдө тоголук күрүчтөрдү алабыз. Күрүчтөрдүн сыныктары жок, баардыгы бүтүн болсо абдан жакшы болот. Таптаза кылып эми жууп алышыбыз керек. 4-5 жолу чайкап, суусу тазарганча жууйбуз жана тез-тезден жууп алабыз. Анткени күрүчтөр өзүнө ашыкча сууну сиңирип алышы мүмкүн. Күрүчтү бышыра турган ылайыктуу идишибизге салып, 500 грамм күрүчкө эми 550 миллилитрдей муздак сууну куябыз жана дароо эле күчтүү отко коебуз. Эгер газ болсо, албетте ыңгайлуу. Эгер меникиндей плита болсо, анда бир көзүн күчтүү отко коюп, экинчи көзүн эң төмөнкү отко коюп койсоңуз, кайнап чыгаары менен төмөнкү отко алмаштыра калганга ыңгайлуу болот. Капкагын жаап 15 мүнөт демдеп коебуз. Ал эми күрүчүбүз даяр болгончо ачык суусун даярдап алсак. Ал үчүн мына ушундай күрүчтүн ачык суусу сатылат. 3%дык кадимки күрүчтүн уксусу 300 миллилитри 100 сомдон болот. 300 миллилитр ачык сууга 200 грамм кумшекер жана 10 грамм туз кошобуз. Баардыгын жакшылап аралаштырып, туз менен кумшекерди жакшылап эритип алышыбыз керек. 5-10 мүнөттөй жакшылап аралаштырсаңыз, баардыгы эрип, ачык суубуз даяр болот. Бул даяр ачык суунун бизге азырынча 100 миллилитр гана керек. Таразага өлчөп алабыз. Ал эми калганын өзүнүн идишине куюп, кийинки колдонгонго чейин муздаткычта сактап койсок болот. 15 мүнөт өттү. Бышкан күрүчтү эми оттон алып, бетин таза кургак майлык менен жаап, кайрадан капкагын жаап 15 мүнөт коюп коебуз. Ошондо бул майлык ашыкча нымдуулуктарын өзүнө сиңирип алат. Ошо менен күрүчүбүз даяр болот. Биздин 500 грамм күрүчтөн бышкан 1 килограмм күрүчүбүз даяр болду. Эми ысык кезинде 1 килограмм күрүчкө өлчөп алган 100 миллилитр ачык сууну куюп, тегиз куюп жана тегиз аралаштырып алганга аракет кылабыз. Күрүчтү көп эзгилебей. Бетин жаап, эми кургап кетпеш үчүн толук муздаганча коюп коебуз. Ал эми күрүчүбүз муздаганча биз сушилерди орогон циновкасын даярдап алсак, бизге атайын тамак аш үчүн колдонулган салафан мына ушундай пленка керек жана циновка. Циновканын баасы болжол менен 80 сом менен 100 сомдун тегерегинде. Пленкабызга циновканы тыгыз жана тыкан кылып 6-7 кабат кылып ороп алышыбыз керек.
кабаттап ороп алгандан кийин эми сөзсүз түрдө ичиндеги ашыкча желдерин сыдырып чыгарып салабыз. Дагы четиндеги 1 сантиметрден калган ашык жерлерин бүктөп скотчтун жардамы менен же болбосо от менен этияттык менен күйгүзүп жабыштырып коюшубуз керек. Мына ушинтип биздин циновкабыз дагы даяр болду. Канчалык тыккан жана тыгыз кылып ороп алсаңыз, ошончолук иштегенге өзүңүзгө ыңгайлуу болот. Ал эми толтурмасына бүгүн бизге 3 азык керек. Анын бири бадыраңдар. Бадыраңдар канчалык узун болсо, ошончолук жакшы болот. Бардыгын узунунан ичке кылып туурап алабыз. Азыр кыш мезгили болгондуктан биздин 2 бадыраныбыз 80 сомдой болду. Ошондой эле 130 сомго 200 граммдык творожный сыр алабыз. Творожный сыр бул Хохлендтики. Жана сөзсүз түрдө кызыл балык сёмкадан алабыз. Мен 2 түрүн алдым. Бирөө ичке тууралган даяр, экинчиси толтурмасына деп дагы бир кесим. Болжол менен 400-450 сомдой болот. Жана нори алабыз. Норини болсо 10 данасы 100 сом болду. Биз ар бир норини так ортосунан 2 бөлүп алабыз. Ар бир оролгон биздин суши менен роллорго 165 граммдан күрүчтү өлчөп алабыз. Эми ролло менен сушилерибизди орой берсек болот. Ал үчүн циновканы 5-6 тамчы өсүмдүк майы менен бир аз гана майлап алабыз. Дагы норини коебуз. Алгач норинин 2 бети бар. Бир жак бети жылмакай, экинчи жагы быдырала. Быдырала жагына күрүч салынат. Ошондуктан үстүн каратып коебуз. Дагы өлчөп алган 165 грамм күрүчтү тегиз кылып жайып алабыз. Жайганда тегиз кылып, ошондой эле үстүнөн 1 сантиметр жеткирбей, ал эми астынан 1 сантиметр ашыра үстүн жакшылап баскылап, колубузга жабышып жатса, жаныбызга бир идишке суу алып алып, улам колубузду нымдап турсак болот. Эң негизгиси тыгыз, катуу болуп жайылышы керек. Этияттык менен экинчи бетине которуп алабыз. Дагы ортосуна творожный сырды салабыз. Үстүнкү бетине ичке тууралган бадыраңдарды коюп, эми акырындык менен ороп баштайбыз. Бир жак бетинен үстүн көтөрүп, акырын жаап, андан кийин орой беребиз. Тыгыз кылып ороп алабыз. Тоголотуп тыгыз ороп алгандан кийин эми төрт тарабынан тегиз кылып формасын келтирип алышыбыз керек. Ал үчүн үстүн жана капталдарын баскылап, видеодо көрсөтүлгөндөй эле тегиздеп алабыз. Өтө катуу баспай, жана ошондой эле эки четин дагы 1 сантиметр циновкадан ашыра чыгарып, андан кийин акырын баскылап киргизип, эки четин тегиздеп алабыз. Ороп тегиздеп бардыгын даярдап алгандан кийин ичке тилинген балыктын эттери менен жаап коебуз. Алгач эки четине, андан кийин ортосунан жаап, кайрадан циновка менен бетин тегиздеп, балыктын эттерин күрүчкө жакшылап жабыштырып, бирок өтө катуу баскылабай, жөн гана тегиздеп алабыз. Ошо менен биздин бүгүнкү биринчи Филадельфия аттуу сушибиз даяр болду. Ал эми дагы бир түрүнө дал ошондой жол менен эле жасап, толтурмасына бадыраң, ал эми балыкты сыртына эмес, балыктын кесиндилеринен ичине салып койсок болот. Кайрадан видеодо көрсөтүлгөндөй эле ороп, тегиздеп даярдап алабыз.
Ал эми кийинкисин мен жөн гана бетин творожный сыр менен бир аз майлап, куурулган кунжуттун данектерине малып, бетине тегиз себелеп койдум. Ошо менен экинчи түрү дагы даяр болду. Ал эми үчүнчүсү бул роллы болот. Роллунун сыртында болот нориси. Ошондуктан экинчи бетине которбойбуз жана көрүнүп турган бир аз бөлүгүн суу менен нымдап коебуз дагы. Кайра эле ороп, тегиздеп үчүнчүсүн даярдап алабыз. Ал эми толтурмасына ошол эле творожный сыр, бадыраң жана балыктан салдым. Мына эми ар бир оролгон сушилерди биз аябагындай курч бычак менен 8 бөлүккө бөлүп алабыз. Бычакты улам жууп сүртүп турабыз. Достор, мына ушинтип бүгүнкү биздин алган азыктарыбыздан 32 даана мына ушундай суши, ошондой эле 16 даана роллы чыкты. Жана албетте дагы ашыкча калган азыктары болот. Андан дагы чогултуп жасап койсок болот. Эгер бүгүнкү видео жакса, пайдалуу болгон болсо, сөзсүз түрдө лайк басып, комментарий калтырганды унутпаңыздар. Ал эми сушилерге дагы биз кошумча имбирь, ошондой эле васаби жана атайын суши үчүн соя соусун сатып алсак болот. Анын баары эми өзүңүздүн табитиңизге жараша. Каналыма катталыңыздар. Видео жакса, лайк басканды унутпаңыздар. Көргөнүңүздөр үчүн чоң рахмат. Кийинки видеолордон көрүшкөнчө саламатта калыңыздар.